Тажрыйбанын көзөмөлгө алганы мына бүтүн Кыргызстан далилдеп отурат. А молодецсиңер, ушундай болуш керек. Башыңда кылыч турса да, позициядан тайбаш керек, ойнобош керек да тияка биякачы. Буякта позициялардын күрөшү болуп атат. Өкмөт мыйзамдарды алып келип атат, бүтүн Кыргызстан каршы чыгып атат. Эмнеге? Өкмөттү сындырыш керек да, өзүлөрү бийликке келиш керек. Молодецсиңер, бекем турбайсыңарбы кичинечи? Башыңда кылыч турса да, өлүп баратсаң да, позицияңды айтып өл да бекер. Эмне, Адахан Кимсанбаевич мунун баарын, ооба, шоу эмес, бул саясий упай топтоо дейт муну. Бул эртеңки президенттик шайлоого даярдык дейт муну. Молодецсиңер. А биз отуруп бердик. Мыйзамдар жол бергенден кийин ошо менен кетиш керек да до конца. Баш мыйзамда турабы статьялар? Кетпейсиңерби? Казино мыйзамын ошондой эле кабыл албадыңарбы? Эмне артка кайтып атасыңар? Или күрөшкүлө, или чыккыла саясий аренадан, экөөнүн бирөө да.